Ассалому алейкум, достор, кандай турасыздар? Көптөн бери айтып атам, мекендештер, келгиле, тракторуңарды алып келгиле, иштетип беребиз деп. Мына иним 2022 жылкы могу тракты алып келди, бизге кошуп атат. Кудай буюрса, буга да айдоочу таап койдук. Эртең трактор өтөт, чыгат. 35%ке бергиле деди да. Артында мондай коробкасы бар экен, көрөбүз, алып салабыз же албайбыз. Азыр туз болуп эмелиптир, бирок дөңгөлөктөрү жакшы экен. Муну деген, кудай буюрса, эртеңден баштап тракты жууй баштайбыз, ичи тышын мизилдетип жууйбуз. 22-жылкы Фрейтлайнер экен. Муну эртең, кудай буюрса, жолго чыгарабыз. Бул иниме абдан чоң рахмат, абдан чоң рахмат, бизге ишенип трагыңарды алып келдиңер. Эми могул жерде дагы бир инибиз тракты алып келип атат. Мондай трак экен, бул дагы 22-жылкы. Буга дагы айдоочу табылды, чыгып атат. Бирок могу жеринен жасай турган жери бар экен. Эртең эсилчү поддон полностью алмашылат, анткени могу май төккөн жеринин сайды жешилип кетиптир. Поддонун алмаштырабыз, майын алмаштырабыз, баардыгы жакшы. Азыр могу жерде, достор, анан дөңгөлөгү баары жакшы экен, бир дөңгөлөгүн алмаштырыш керек экен. Бир дөңгөлөгүн алмаштырыш керек, калганы баары жакшы. Бул трак чыгат эртең, айдоочу таап койдук, буга дагы опытный. Анан могу жакта бир трак, бул бизге дагы инибиз үч трак кошкон. Эмеси майын алмаштырып, эртең бул жолго чыгып кетет, бирок бизде иштеген трак да. Ошондой, достор, жаңылыктар. Эгерде силердин трак болсо, бизге алып келиңиздер. Кудай буюрса, мен эртең бир компанияга барып эки трак алып келем. 21-жылкы трак болуш керек, эки Вольво. Кыргызстанда мекендешим айтат, бир компанияга трак кошком, бир айдан бери жолго чыкпай турат, ошону алып иштетип бересизби дейт. Андан тышкары Цинциннатиден дагы бир иним чыгып атат: «Байке, өзүм, кааласаңыз, өзүм жеткизип берейин, 21-жылкы, 400 000 жүргөн Вольво», — дейт. Мекендештер келип атат, иш жүрүп атат. Акырын офистерди тазалап атабыз, мыякта жүрөбүз, достор. Мына моякты жаңы эле тазалап бүттүк. Эртең, кудай буюрса, мыякты апапакай кылып, полностью апапакай кылып красить этебиз. Полду башка цвет менен красить этебиз, кичине ачыгыраак. Анан мыяка эки киши отурса болот, достор. Жакшы, эмне деп айтабыз, жаңылык деле жок андан башка, иштеп атабыз. Мыяка айдоочулар отуруп атат. Келген айдоочулар мыяка отургузуп атабыз, суусу бар, тамагын ысытып жеп атат. Мыяка эми кофе машинка сатып коюш керек, достор. Баары жакшы, мыяктан телевизор көрүп отурушат. Эй, достор, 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 келиңиздер dry van ге, особенно dry van ге. Азыр бизге дагы көчө күнү Калифорниядан эки жигит кирди, башка бир компаниядан. Амазон такыр болбой атат, «Алмаз байке, силердин компанияга кирели, Амазондон иштейли» деп. Как раз бизде Орегондо үч трейлер бар болчу, ошол жака жибердик. Жиберип, аяктан трейлерлерди илип алып, жумуш баштап кетти. Dry van ге келиңиздер, dry van де жумуш жакшы болуп атат. Кудай буюрса, 10 000ден өйдө gross тор. Мына могу трак, айтпай калыптырмын, могу биздин компанияга кирип аткан 81-трак, бул трак болсо 82-чи болот. Анан эртең бир компаниядан эки трак алып келели деп эдик, ошол 83-, 84-жылкы трак болот да. Анан Цинциннатиден, кудай буюрса, бир трак келип калса, 85-трак болот да. Ошондо 85, 85, достор. Дагы бир айтып кетчү нерсе: бизге трейлерлер аябай керек болуп атат, анткени жалаң балдардын баары dry van ге чыгып атпайбы. Кимде 20дан өйдөңкү, 20, 21, 22, 23-, 24-жылкы трейлериңер болсо, иштебей турса, бизге кайрылыңыздар, сатып алабыз, кудай буюрса. Такыр эле болбосо, сатпайм десеңиздер, арендага сүйлөшөбүз. Арендага алып, убактылуу колдонуп, кайра сиздерге беребиз. А то азыр бизге деген эки үч трейлерди, а то бизге эртең эки үч тракты жолго чыгарыш керек, трейлерлерибиз жок болуп атат да. Чикагода, желательно Чикагодан кээ бир мекендештердин трейлерлери жөн эле турат да, иштелбей элечи. Ошолорду бизге арендага бергиле же болбосо арзаныраак кылып сүйлөшүп, биз кээ бир мекендештерден рассрочку сатып алып атабыз да. Бизге трейлер керек, достор, трейлер керек, жардам берип коюңуздар.